Таза жерге түшкөндөн кийин ылдыйкы баррыга карадым, дагы бир Аллах Тааланын Каабатулласы. Меккеге сапар, умрага жолдомо коебуз. Палвандар, бери кара, жолан жүдө макан болушар бол. Аттын басмайылын тарткандар, билегини күчтүү тарткандар, келиңиздер анда, жогорку баррыга каратып айдайбыз, бир төө салымың бар. Ватан оокатка жөнөтүп аткан ат алчылары, бүгүнкү күнгө 6-апрель 2025-жыл, биз Ноокат районуна, Ноокат районунун ат майданына келдик. Ошол жерде ноокат коому чоң улак берип жатат, умрага, Жедда. Жүдөбүз, жүдөбүз, балма. Келе жатат. Жогорку маррага бир төө салымың бар. Исан алдыга алып келип урасың. Кана, каерде келатат? Мына кызыл байракка жеткиресиң. Иса, сен кичине ылдыйраак тургун, аз КамАЗ жакы мен жака келип кирип кетпес. Жүдө, балбан. Болду, ошол жерге. Болот. Жүдө, балбан, жүдө. Ой, Иса, жогорураак айдады. Эхе, палбан, палбан. Жогорку маррага Ноокат районунун мыкты оператору кызматта. Той мааракелер сайсаңыздар болот, эмеси деле бар, дрон деле бар, заказга чыгат. Жүдө, жүдө, жүдө. Жогорку маррага бир төө салымың бар. Жерге ур! Таза жерге түшсүн, көрүп тургула, карап тургула, жерге урсун. Таза жерге ур! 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 Кимде жүрөт? Жерге ур, жерге ур, жерге ур. Э, жерге түштү, анан кийин сорун айтам. Түштүбү жерге? Иса, карап тургула. Жерге түшпөсө, бери кайтаргыла. Алып келген балбан. Түштүбү? Иса, түштүбү жерге? Все. Э, жөн тургулачы. Ал, Иса карап турат, байракты көтөрүп турат. Ылдый кылса, түшкөн болот. Болду, эси. Тургула, жерге урдуруп кой, таза урдуруп кой. Кайдагы полядан чыкпа. Ылдыйкы маррыга каратып айдайсың, палбан. Умрага жолдомо. Кайтышы бир топоз. Азыр ылдыйкы маррадан жогорку маррага көтөрүлүп келиши бир төө. Стоп. Болду. Таяр, палбан. Астыңдагы минген ат. Азиз Хажы акабыздын Жаңы Ноокат деген аты менен, мынакей, Тайыр палбан бир төөгө салым салды. Машаллах, Тайыр палбан, баракелде. Ассаламу алейкум. Эл журт, Ноокат эли, Алла ыраазы болсун. Шу не тилесеңер, Алла Тааладан тилегиңерди берсин. Аллаху акбар. Все, болду. Отурган Жогорку Кеңеш мурунку депутаты Сулайман. Урус сени кесер болду, айда. Айда. Экөөгө тең берем, айда. Эй, экөөңө тең, эй, Тайыр ака. Эми Ноокат элине дуа берип кетсеңер, экөөңө тең. Экөөңө тең кел. Келебиз. Урус. Ассаламу алейкум. Шу Ноокат эли. Айланайын, Ноокат эли, силерге Алла ыраазы болсун. Шу мен мына Ырыс укам экөөбүз ташадык, ака, чыгарып ташаң дедик. Ташадык. Бир жагы түштү, бир жагын алып кетти, билбейм. Туурубу? Кыргыз укам жанымда каша деп кашадым. Туурубу? Алла ыраазы болсун силерге. Ушинтип ушинтип биригип, элди чогултуп, той берип жүрө бериңер. Алла ыраазы болсун. Ө, палбандар, мына правиланы айтып коеюн энди. Ө, палбандар, бу жерге келип жанжал кылбагыла. Бул кулактын илгертен пайдасы бар. Могу ылдыйдан ким мээнет кылып алып келип жолуна. Ана сонун жалынан түшсө, бирөөнүн колу тийип калса, о колу тийип калган эсеп болбойт. Бу жерге келип жанжал кылбагыла. О колу тийген адам, муну силерден мурун аксакалдар чапкан. Бу жерге келип эле анда кылбагыла. Бул эл чогулткан улак, бул бирөө берип аткан той эмес, балбандар. Ошого мындан кийин дагы мындай неме кылбагыла. Силерден сураныч. Ассалому алейкум. Эй, Эмил ака, элге туура жеткирик. Тайыр акеге мен өзүм салыштым куйругун, жерге сала кетип. Болуш аке салып кетти да, куйрукту кайра алып салып алдым. Буну Орон бабасынан мен салдым. Буну Суарынын баары. Палбанлардын тоспа. Мухаммед, трибуна кайда? Мухан. 10 000 сом суарынын бар. Мухан, трибуна кайда? Алдын тоспа. Ha, дурустабы? Кимде жүрөт? Мухан, трибуна кайда, Мухан? 10 000 сом суарынын бар. Трибунага каратып айда, эй, ылдыйкы баррак айдаба. Ылдыйкы баррага сорун жок. Трибунага алып келесиң, 10 000 сом сорун аласың. Бул жерде карап тургандар, баягы бул жерден келип жардын ичине түшкөндө, ылдыйкы баррага умура белет деп айтканбыз. Палбандар ошол күү менен кирди дагы, көтөрүп ылдыйкы баррага алып барып таштап атты. Одан кийин атмина трибунага алып кел десек, алып келгенге угушпады, алып барып таштады. Айтылган сөз атылган ок болсун, бир тууганым эми. Көтөрүп мээнет кылып алып барып ылдыйга таштады, бир умура белет. Мухан балбан. Ош областы, Ноокат району, Кара-Таш айыл өкмөтү, Мухан балбан. Мухан балбандын астындагы минген ат. Акмал Жаздын Стамбул деген аты менен Мухан. Алып. Жогорку маррага бир топоз. Жогорку маррага бир топоз. Ассалому алейкум. Ушу ноокаттыктар ушунча чогулуп, элге улак берип атасыздар. Алла ыраазы болсун. Кимиңиздер не максат кылып эхсан кылсаңыздар, эхсандарыңыздар кабыл кылсын. Ушу келген меймандардан Алла ыраазы болсун, сиздерден жыгынбай таза өтө куштансыздар, эсен аман жетип алыңыздар. Омин. O'tiramiz, gaplashamiz, ha, kechikmay. Maşallah. Жогорку маррага, жогорку маррага келгенде трибунага келип КамАЗ кыргыздабы. Жерге десең, вообще урушмага өткени. Kallangni ko'tar bo'lib. Voy, nari turib. Ha, berma bo'ldi. Жогорку маррага көтөрүлүү менен Шаптал акабыздын атынан берилген бир умрага жолдомого Мухан балбан салым салды. Жерге урбайсың. Жерге урбайсың, балбан. Жүре, балбан. Жерге урбайсың, балбан, трибунага айдайсың. Трибунага 20 метр калганда болду, жерге урбайсың, талашпагыла, бир тууганым. Бир торпок. Эсеп болду, жерге урба, эсеп, бир тууганым, алып келе бер. Бир торпок. Ey, эсеп, ey, болду, ey, буктурма калма, трибунага карап жөнөтүп кой. Трибунага, КамАЗга карап жөнөтүп кой, бир тууганым. Дагы сайдын ичи менен алып кетти. Ey, болду, трибунага айдай, шуна эсеп. Ha, nima, Sulton vazir? Shularga честный ekan bu. Трибунага айдайбыз, болду, эсеп. Ey, ортодогу калыстар, барып алып келиңиздер, ey, Иса. Болду, эсеп. Болду, эсеп. Эсеп, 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 токтот, токтот. Болду, эсеп. Ey, урба. Болду, эсеп, Манас, бери карат айда. Алып коюңуз эле, торпогуңар бүтүн. Ey, болду, бу. Стоп! Я астагфируллах. Болду, эсеп, канча калганы? Секунд. Болду. Баракалла, баракалла. Жогору комарга бир торбага салып салган балдар. Кач, кач, эй, акшаба, качыңыздар, эй. Шарттарга койчу. Болду, таша. Бияка. Жогору комарга бир торбага салып салган балдар, Машалла, Өзгөн району, Дөң-Булак айылы. Манас Ниязов. Манас, бери карап койду укам. Кач турчу. Бер. Азыр Манас 1 минут, а? 1 минут, сабыр укам. Алкын ака. Жогоруга көтөрүлүшү бир тай. Hoca bos endi. Түшүнөңүздөр эми. Баракалла. Haydang. Ey, баракалла, баракалла. Ылдый кымырдан жогору кымырга алып келген балбан Ош областы, Өзгөн району, Дөң-Булак айылы. Ниязовдордун Манасы. Манас Ниязов. Астындагы минген ат Манас. Кара суудан Эркин агабыздын Пятнашка деген аты менен мынакей бир торпого салым салды Манас. Ноокат элине, ноокат биримдигине бир жакшы каалоо тилегиңди айтып кал. Ассаламу алейкум. Ушу ноокат биримдигине Алла ыраазы болсун. Ушинтип эки адамдын башын бириктиришкен. Чоң ушу ноокатта башы көргөндө бири улап берип атыптыр, элге жакшы оюн тартуулап атыптыр. Ушу оюну тынч өтсүн, бөдөк кусуру жок. Келген балбандар бөдөк, чекеси сыйрылбай жакшы үйүнө аман эсен кайтып келсин. Амин Алла. Баракелде. Манас Ниязовдун торпогун алып бериңиздер, э? Иса, өтө ал бер. Берилген. Урматтуу мусулман бир туугандар. Мына ат минип жүргөн инсандар эми азыр колу бош эмес. Мына жердеги көрөрмандар. Эй, келиңдир, тууганым, эй. Мына улуу Рамазан айында, айлардын султаны болгон улуу Рамазан айында мына үч бөбөгүбүзгө жакшы жардам көргөздүк. Аны бардыңыздар, билдиңиздер, көрдүңүздөр, э? Берген ихсаныңыздарды Аллах Таала кабыл кылсын, бир тууганым. Эми мына мынтип жаныбызга дагы бир жардамга муктаж бир мусулман бир тууганыбыз келип отурат. Мирлан Зиядинов дейт. Туура эле окудумбу? Ооруп аткан акабыз ким? Мирланбы? Боронов деген агабыз канча жашта? 44 жашта, эки бөйрөгүнөн ооруп, сиз менен биздин жардамыбызга муктаж бир тууганым. Келиң анда. Мына жигиттер тоборун мына кырды аралап басыңыздар. Колуңуздардан келген жардамыңыздарды бериңиздер, бир тууганым. Ал анткени ихсан садаканын чоң кичинеси болбойт. Аллахтын алдында ушул жигитибизге бир буларга дагы жардамыбызды беребиз, э? Урматтуу жигиттер. Элди. Алла ыраазы болсун. Мына жигиттер мынакей кара.